Реалдык адамдар азыр жаңылтар эле кийип болгону, болгону. Башкаруу бир нерсени так гана айтыш керек. Анткени ушул жерден гана маалымат гана башкача кетип калса, башкача бурмалап баштышат, билесиңер аны. Башкаруу өзүбүздө болот. Өндүрүлгөн свет бизде болот. Менчик биздики болот. Алар менен силердики же теңибиздики болбойт. Алар болгону капитал, акча. Капитал гана салат. А биз азыр ал капиталды Кытайдан издеп атабыз. Ал капиталды Россиядан издеп атабыз. Башка өнүккөн мамлекеттер жолоосу келбей атат. Сооронбай кошуна эл, кошуна эл. Биз жардам берели деп атат. Сооронбай Жээнбековдун президенттик учурунда биз өзүбүз салабыз деген дагы бир билдирүүлөр айтылды эле мамлекеттик деңгээлде. Аны билбейм. Кыргызстандын өзүнүн мүмкүнчүлүгү кандай өзү сала алабы? Мүмкүнчүлүгү чын айтайынбы, жок. Анткени сөзсүз түрдө инвестор керек. Эгерде өзүбүз салабыз десек болот эми, бирок ал утопия, анан дагы бир 10 жыл күтүш керек ба, өзүбүз күнү путка туруп анан салабыз. Эми жанагы жогорку нарын гестер каскадын куруу боюнча Орусия менен келишим түзүлүп, ал аягы ажырашуу менен бүткөндү белгилүү да барыбызга. Сиз бийликти ушул комиссиянын мүчөсү катары жогорку кеңеште турган кезде бир сындап да жүргөнсүз. Мен комиссияны жетектегем. Жетектеп жүргөн кезиңизде анан ушу акыркы сапарда президент Жапаров ушул гестер каскадын Орусия менен чогуу куруу жөнүндө маселе көтөрүлдүбү? Ошондой маалымат тарады эле. Көтөрүлсө ал кандай деңгээлде болду? Ал боюнча талкуу гана жүрдү. Анткени андай баягы президенттер жолукканда кайсы маанилүү тармактын баардыгы козголобой койбойт, козголот. Ал маселе козголду, бирок биздин тийиштүү биздин министерство энергетики Россиянын ушул гестер тармагын жөнгө салган 3-4 баягы мамлекеттик орган бар. Ошолордун азыр мындай иш рабочий процесс, иш процесси жүрүп атат. Талкуулап атышат, акылдашып атышат, баягы мурунку өткөн тарыхка кылчайып карап атат. Мисалы үчүн ошол эле Нарын каскады боюнча, а жерде 37 миллион доллардын 20 урдап кетишкен. 20 миллиону мындай оңго солго каякта калганы дайынсыз. Бирок келишимдер боюнча биздин мойнубузга түшүп калды ал. А соткор, любой соткорсо биз утулабыз ал жерден. Мына ошондой тарых кайталанбасын, андай кайталанбаш үчүн ошондой каталарды кетирбейли, деги эле шашпайлы деп ошол боюнча сүйлөшүп иш жүрүп атат. Сизге бир суроо түшүп атат. Эркинкул Иманкожоевдон түштү деп айтышат, азыр көрсөтсө эфирден. Биз ушул Өзбекстан боюнча суроо атат. Азыр көрөлү. Бизде 3 жылда ушундай мамлекетке айлана алабы? Өзбекстанды айтып атат окшойт. ГЭС боюнча келишимди эмнеге ачыкка чыгарбайт? Эл кандай келишим менен курганы жатат? Ушул жерден көрдүңүздөрбү? Мен жана айттым го, так маалыматтар менен астейдил абайлап, мындай маалымат, азыр маалымат туура эмес, маалымат баардык кээде бир буркан шарканда ошол нерсе жасап коюп атат, жана соктой болчу. Ошондуктан бул жерде келишим жок. Бул жерде эгерде силерде ушул негизи эле Өзбекстанда мындай сөз болду, мындай айтышты эксперттери. Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү энергетика боюнча 97% биздин 100% мүмкүнчүлүгүбүз барго, Кудай таала берген суу, тоо, ошол мүмкүнчүлүктүн потенциал 97% иштебей жатат деди. Бул жана маалы гестерди, кичи гестерди кушканда. Гестердин мекени биздин мамлекет. Ошону ишке жүргүзө албай атабыз. Эмнеге? Ынтымактын жоктугунан, бирибизди бирибиз артка тарткандан. Ошондуктан башта мындай баштасаңар жакшы болот эле деп алар мындай эми алардын ар бир айтканын эле биз мындай арам ойлой беришибиз керек да. Алар чын эле чын ыхлас менен айтып атат. Уникальная возможность гестер, гест потенциал боюнча, туризм потенциал боюнча, жеңил өнөр жай боюнча, айыл чарба жанагы уяң жүндүү койлор, ошо башка баштап, сырьёдон баштап, конечный циклга чейин мүмкүнчүлүктөрдү айтты. Ошондуктан мен айтып атпайм жана гестер боюнча астейдил мамиле кылып туура түшүндүрүп коюш керек. Мына мен айтып атпаймынбы, биздеги келишим бул келишим, анан биринчи пунктта бул, экинчи пунктта бул деген ага жете элекпиз. Биз болгону намерение, ушундай кылсак кандай дейсиңер? Ушундай эгерде силерге инвестор керек болсо, биз инвестор болуп берели, келгиле ушуну уланталы деген сөз болду. Биз тараптан а эмне үчүн антүүгө мүмкүн эмес? Давайте. Эми эки министрлик мындан ары иштеп, келишимдердин долбоорун түзүп, талкуулап, керек болсо ошол жерден баягы анча мынча жерин талашып, бизге бул ыңгайлуу, бизге бул ыңгайлуу, биз муга макул болбойт элек, биз муга макул бололу деп айтор, бизди ушул коомду,
жарандарды, келечекти жана тарыхты ынандыра турган, кийин өкүнүп калбай турган, колубузду чыканабызды чиштеп калбай турган келишимге барышыбыз керек. Бирок эң жалпы жөнүнөн айтканда бизге инвестор керек деп атабыз, ошо инвесторлор менен келишимди туура түзөлү. Мына Россия тарап, камбаратаны бирге Россия тарап менен салалы десек, эч ким деле каршы чыкпайт, анткени баары ага макул, в принципе. Анан бирок ошол жанагы Нарын каскады боюнча ошол ката кайта кайталанбас. Мына Нарын каскатында кичинекей эле ал 100 мегаватт. Ошондон биз 37 миллион жалпы 800 миллион долбоор эле 37 миллион салып 20сын урдатып ийдик. Эми ошондой келишим кайра болуп калбаса экен деп дыкаттык менен карап жаңы келишимге мындай келишимди түзөлү деп атабыз. Ошондуктан мына Эркингүлдүн суроосуна мен жооп берип сурап атпайбы, кайсы келишим эмне үчүн жашырдыңар? Жок, жашыруу жок. Келишим өзү жок. Бул эле кесип. Келишим жок, жок келишимди кантип айтабыз? Азыр болгону ниет гана бар. Келгиле биргилешели. Ал эми калганын биздин принципиалдуу 3 маселе болуш керек. Биринчиден бул башкаруу бизде болуш керек. Экинчиден биз иштетишибиз керек. Үчүнчүдөн өндүрүлгөн энергетика биздин менчик болуш керек. Алда продукты да. Алар менен биз финансовый келишим, мисалы үчүн баланча алдык, баланча жылда кутулабыз, же болбосо балким суу режим иши кылып айтор бир кызыктуу аларды дагы ынандыра турган бир сунуштар менен биз барышыбыз керек.